Келгиле батага. Ушул малыбыз кабыл кылып, байкебиздин жаткан жерин жайлуу кыл, балдарынын өмүрүнө мына береке бер. Баары бир туугандарыбыздын баарын жер сактай, Аллахым. Баарыбызды аман кыл, жүрөктөрүбүзгө ыйман бер, ынтымак ырашкерлик бер, бүткүл ааламга тынччылык бер. Амин. Давай, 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 красиво. Жакшыдан берсин, алдыга салсын. Бир амин деп кой. Кел, Таластан келген досум да бир бата берип койсунчу. Кана, элдер, э. Ата атабыздан калган салтыбыз. Аз эл болсок да, саз эл болуп жүрөбүз. Дүйнө жүзүндө байрагыбыз бар, чегибиз бар, элибиз бар, тарыхыбыз бар. Түбөлүк кыргыз деген ата салтыбыз бар. Ушу ата салтын сыйлап жаткан, ата салтын урматтап аткан ушундай урпактарга Аллах Таалам узун өмүр берсин. Амин. Урук тукумдарын акыркы кыяматка чейин үзбөсүн. Кыргыздын урук тукуму акыркы кыяматка чейин үзүлбөсүн. Биздин байрагыбыз жана жерибиз түбөлүк акыркы кыяматка чейин сакталып турсун. Ушундай жигиттерибиз болсун. Улубак тарткан эр жигит ата бабаларыбыздын 40 челтен кордосун. 40 челтен колдогон ушу 40 жигитти ар дайым үй бүлөсүндө аманчылык, эсенчилик болсун. Эч качан Амин. биздин эрибиз, элибиз, жерибиз бүлүнбөсүн. Ушул жерде кандай нерсе болсо, ынтымак менен, ырашкерлик менен, биримдикте жеңип, ушундай жакшылык иштерде бирге жүрүп, кыргыздын намысын, элин, журтун дайым бийикке көтөрүп, туусун бийикке көтөрүп жүрөлү. Омин, Алла. Мына Таластан келген Элдияр тууганыбыздын батасы. Бата менен элге берет деп койсун, э. Жакшылык болот. Значит, буйругу. Э, калай кал.